Айланайын, бул кыргыз эли башынан ата энени, бир тууганды, бала бакырасын сыйлап, урматтап келген элбиз. Ушу биз, мына, биз өзүбүздүн ата энелерибизди урматтап, сыйлап жөнөттүк. Андан кийинки агаларыбызды урматтап, сыйлап жөнөттүк. Анан эми мына бул жерде жалаң бала бакыра ынтымакка келип, бир тууганчылыкка келип туруп атабыз. Бул кыргыз элинде бир тууган, ынтымак деген эң жогорку турган нерсе. Ошону көтөрүп, анан дагы бир нерсе айткым келет да. Ушу бул кыргыз эли эне атасын баккан эл. Ушу энени, атаны баккан балага баатырлыкты бериш керек деп мен өзүм ойлойм. Анан мына салт санаадан болсо, жакшы нерселерди айтылып атат азыр, жакшы нерселер элге жугуп атат. Ушунун баарын таратып, ушунун баарын элге тарата турган силерсиңер, айланайын. Ошону колдой турган, ошону колдоп алгыла, салт санааны колдоп алгыла. Кыргыз элинде улуттук салттын баалуулугу абдан жогору бааланып келген мурдатан эле. Бүгүнкү күндө ошол улуттук салттын эл арасында кичине азайып баратканы, анан бүгүнкү күндөгү президентибиздин чыгарган ушул проблемада чыгарган указы жалпы элибизде өтө маанилүү болуп аткан учуру болуп атат. Кыргыз эли өзүнүн тили менен, өзүнүн наркы менен, өзүнүн маданияты менен эл болуп, журт болуп бүгүнкү күнгө чейин сакталып келгенбиз. Ошо эли журтубуздун наркын, насилин, салтын, баалуулуктарын мындан ары дагы улантып алып жүрүп, кыргыз деген улуулукту сактап калып, кыргыз деген нарктуулукту баалап калсак, бул абдан жакшы көрүнүш боло берет. Мындан ары дагы кыргыздын кыргыздыгы түбөлүктүү кала берсе, бүгүнкү күндө ушу президентибиздин чыгарган указын мындан ары да байытып, нарктуулугун, барктуулугун элибизге сиңирип, андан ары уланта берсе, бул абдан жакшы көрүнүш болот. Бүгүнкү мезгилде кыргыз эли, кыргыз улуту абдан чоң бир өзгөрүш моменттерде турат. Биз улут экенибизди эми эми сезип, улут болгондон кийин өзүбүздүн улуттук өзгөчөлүктөрүбүздү түшүнгүбүз келип, изденип жаткан мезгил. Ошол эле мезгилде кээ бир салт санааларыбыз ашап чаап кетеби, кандайдыр бир мындай деформацияланып кетип атат. Баягы биздин ата бабаларыбыздан калган улуттук салтыбыз, наркыбыз бузулуп жатат, теңири тескери дагы керек болсо колдонулуп жатат. Анан кийин кыргыздар, эгерде мындан ары кыргыз улутун сактап калабыз десек, кыргыз улуту болуп, мындан ары кыргыз болуп жашайбыз десек, эң биринчи биз салт санаабызды байытышыбыз керек. Анын биринчилерден болуп тил. Тилсиз улут болбойт. Биздин азыркы мезгилде карасак, илгери шаардыктар орусча сүйлөчү эле, азыр айылдыктар да орусча сүйлөп калды. 70 жыл Советтер Союзунун убагында жашап, бүт болгон салтыбызды унутсак, азыр бизге ислам дини деп, ислам дини тарабай, ислам динин образ жизни тарап атат. Эртең менен кантип, кайсы бут менен туруштан башталып, кайсы бут менен жатышка чейин, кантип тамак ичиш керек, кантип кийиниш керек. Кыргыздын улуттук кийими дагы кийилбей калды. Маселен, мобул түштөндүргөн деген нерсе. Бул кыргыздар илгери жайлоолордо жашап, бирине бири каттаганда, жамандык жакшылыкка каттаганда, маселен, суу самырга жумгалдан келсе же болбосо кочкордон келсе, ортодон жолдон кудалар тосуп алып: «Чарчап келатасыңар, атыңарды бир аз эс алдырып алгыла, өзүңөр болсо тамактангыла», — деп түштөндүрчү. Азыр болсо бир жерге келсең, беш алты жолу түштөндүрөт. Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Сиздер «Кабар» улуттук маалымат агенттигинин «Санжыра» программасын биз бүгүн Суусамыр өрөөнүндө, Кожомкул айылында тартып жатабыз. Өзүңүздөр билесиздер, мына 21-майда 2022-жылы президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров улуттук нарк жөнүндө жарлыкка кол койду эле. Жер жерде бул жарлыкты талкуулап жатышат. Бүгүн болсо биз айыл жергесинде элге ушул улуттук нарк кандай жетти жана кандай аткарылып жатат, эл ушуну туура түшүндүбү? Деген мааниде бүгүн Кожомкул айылында, ушул Кожомкул айылынын жана Жумгал айылынын тургундары менен чогулуп, бир ошол улуттук нарк жөнүндө бир маек курсак деп атабыз. Тааныштырып кетейин, жанымда отурган эжекебиз Эгембердиева Саамалык, Кожомкул айылынын тургуну, Ысрайылов Камчыбек, санжырачы, Аземкулов Эстебес, бул дагы Кожомкул айылынын тургуну болуп эсептелет, жана Айтбаев Байыскан, санжырачы. Биз бул жерге ушу элдин каада салтын, үрп адатын, тилин, маданиятын, негизи эле улуттук наркты жакшы түшүнүп билген, элге бир түшүндүрө алган адамдарды колдон келишинче чогулттук. Бүгүн ушул адамдар менен маек куруп, ушул улуттук нарк жөнүндө бир өзгөчөлүктөрдү талкуулап койсок деп атабыз. Сөз башын биз ушул, Камчык ажы, өзүңө берсек. Бизге адегенде түшүнсөң, биз улуттук нарк дейбиз, улуттук наркка эмнелер кирет жана ошолорду бөлүштүрүп, мындай бир аныктама берип койсоң. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз журту, кыргыз элибиз! Бул улуттук наркка биздин түшүнүгүбүз боюнча бул кыргыз элинин каада салты, үрп адаты, жашоо тиричилиги жана ошол элдин санжырасы, тарыхы ушу. Тили, дили, маданият. Тили, дини, маданияты, ушунун баары кыргыз улутунун нарк наслине кирет да, наркка кирет. Ошол эле салт менен кааданын айырмасы бар. Салт бул тигиреки биздин түпкүрдөн бери келаткан ата бабаларыбыздын атайы бир жазылбаган мыйзамдары. Бул мыйзамдардын ичинде баардык ушу бала төрөлгөндөн баштап, ошол төрөлгөн балага жана оозуна май салып, бул өзүнчө бир салт, жанагы балага ат коюу, аны сүннөткө отургузуу, тушоосун кесүү деген сыяктуу, үйлөнтүү, жайлонтуу, бөлүп чыгаруу жана башка салт, булардын баары салт. Ал эми каада болсо, ал каадасы да, бул өзү экөө ошо салтта анан ичинен чыгат да, каадасы болот да. Мисалы, хандын каадасы, байбиченин каадасы, келиндин каадасы, жигиттин каадасы дегендей, жанагы жакшылыкта, жаманчылыкта каадалары болот да. Мына ошону жанагы кыргызда бир жакшы сөз бар да, «Аш көп болсо, каада көп» дегенчи. Мына ушул заманда жана аш көп болсо, каада көп болгон себептен каада көбөйүп кетти. Анан ошо кааданы бир жолго салалы. Элдин арасында өтө бир көп сөздөр чыгып атат. Ошону бир 41 эмеге салып, Нукка дейсиңби? Нукка салып, анан ушу кыргыздын наркын жандандырып деп жакшы айтып атпайбы президентибиз, ошону туура жеткизүү маселеси да. Анын ичинде көп, ошол эле салттын ичинде көп нерселер жатат. Анын ичинде дин жатат, дини жатат, тили жатат, маданияты жатат. Ошонун баардыгы бул кыргыз журтчулугунун наркы да. Биздин түшүнүк боюнча ошондой. Эме, Камчыбек ажы, мына президент өзү ушинтип жарлык чыгарып атат, жандандырыш керек депчи. Бул азыр учурдун талабы болуп атабы? Учурдун үчүн? талабы ушул азыр, ушул кезде. Эмне үчүн? Анткени мынакей биз эгемендүү мамлекет болуп жашаганыбызга 30 жылдан ашты. 30 жыл ичинде бизде эмне гана маданият, эмне гана дин, эмне деген гана салттар кирип кетпеди, туура? Биз кичинекей эле элбиз, бирок биз байыркы улуу элбиз. Биздин өзүбүздүн каада салт, үрп адатыбыз менен мына мисалы, дүйнө жүзүндө такыр жоголуп кеткен, жок болуп кеткен маданияттар бар, а биз орто кылымдын тарыхын боз үйүбүздү тигип туруп эле, ат чаап эле көргөзүп коебуз. Ушул заманда орто кылымдын жашоосун көргөзө алат кыргыздар, анткени бизде сакталып келатат баары тең. Ошол эле биздин мисалы улуттук кийимдер деп аларды артисттерге чаптап коюшкан же болбосо улуттук кийим, ошонун баары эле сүннөт, баары тең эле ушу биздин ата бабабыздан бери келген ошо жашоо тиричилигине. Жанагы элечек, ал элечектин түрлөрү деген, жана эле кыргыздын келиндери, байбичелердин кийимдери, аксакалдардын кийимдери. Бунун баары тең эң сонун ушул ар бир жашоо тиричилик жана табигый жашоосуна жараша ойлонуп табылган нерселер да. Ошонун баары тең жана салттар, каадалар, жанагы биздин дилибизге, динибизге жараша болгон окуялар. Мисалы, СССР убагында рамкага эле салып койгон да, ханафи мазхабы, бул бир православ, экөөнү гана уруксат берип койгон. Андан кийин эч ким эч жака чыга алчу эмес. Азыр деген караңызчы, 3700. Диний уюм каттоодон өтүп кетиптир, ким каяка кеткени белгисиз. Ошон үчүн келишпестиктер көп болуп аткан себептен президентибиз туура кылып атат да, ошо кыргыздын улуттук наркын өйдө көтөрүп и туура динди пайдаланалы, тилибизди тууралайлы, сактап кыргызча калалы. сүйлөйлү, сактап калалы, келечекке биз жакшы нерсе калтыралы. Биз ошол үчүн жана санжыра менен алектенип атабыз. Бизде эң чоң бир нарк бар, жети ата деген, кыз алышпаган тууган деген. Мына биз ошолорду аракет кылып атпайбызбы, сиз, биз бар. Ушунун баарын тең биз кыргыз элине жайылтышыбыз керек. Анан акырындык менен анан оңолобуз, көч бир бара түзөлөт. Акырындан барып, анан баары эле бөркө десе баш ал кылбай, акырындан түзөлөбүз. Кудай буюрса, кыргыз элибизге жакшылык көп дагы. Ушу жаштарыбызга жакшы насааттарды жеткизели. Жакшы. Ассалому алейкум, арыбаңыздар, урматтуу калайык калк. Мына, Тынчтык байке, сиз дагы ушул президенттин жарлыгы чыкты деп 21-майда бир ушул Суусамыр жергесине келип, бизди кошо алып келип, ушул жерге бир жакшы саамалык кылып атасыз да. Өтө ушул Камчыбек ажы сүйлөдү, сиз сүйлөдүңүз. Ушул кыргыздын улуттук баалуулугу, нарк насил, каада салт, бул мыйзамга жазылбаган, эч жерде жазылбаган бир сонун нерсе да. Көп элдер бул дүйнө жүзүнөн жоголуп кетишти, тилин, дилин, салт санаасын, үрп адатынын баарын жоготушту. Ошол кыргыз байыртан бери салып койгон шаары жок, завод фабрикасы жок, жалаң гана өзүнүн улуттук каада салт, нарк насили менен ушул кезге чейин келди. Мына жогоруда ажекем ушундай туура сөздү айтты, жети ата деген түшүнүк деп. Муну медиктер да айтып чыгышкан, 210 жылда кан жаңырат экен деп. Ал жылнаме боюнча, санжыра боюнча эсептесек, 30 жылдан жети ата өтүш. 210 жыл, 210 жыл канда бир эме калбайт экен да. Жана тукум куучулук, оорчулар кыргыз үчүн сакталып келатат. Мунун орустун ошол медиги изилдеп, бул революцияга жерин, Октябрь революциясына жерин, Орто Азияда ушул кыргыз деген эл бар экен, булардын дене табы 1 градус өйдө экен жана көп ооруларга туруштук берет экен деп. Мына биздин ата бабабыздын жазылбаган мыйзамдары менен ушул боз үйдө баарыбыз чогуу чай ичип, балдары менен чогуу ошол аталары, аксакалдары эмнени айтса, ошонун баарын. Баягы кыргызда айтат эмеспи: «Керегем сага айтам, келиним сени ук, уулум сага айтам, уугум сага айтам, уулум сени ук», — деп тарбия болгон ошонун баары. Анан бул Түгөлбай Сыдыкбеков атабыздын дагы жакшы айтканы бар да. Кыргыз ушундай шаарларды курган жок, бирок сөз байлыгынан чоң чеп курду депчи. Сөздү кадырлаган, башкы сөз дейт го. Бул биздин нарк маселеге сөз да кирет. Анан өткөндө ошол мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касмамбетовду чакырып, ушундай бир жакшы көрсөтүү тартып турсаңыз, биз дагы ушул санжыра боюнча калааларды, райондорду, айыл апаларды кыдырып, санжыра иликтеп жүрөбүз. Ушул жерден эл жакшы бир маанай билдиришти. Ушундай көрсөтүүлөр көп болсо да, эл суусап калды. Себеп дегенде, мына ажекем айткандай, баарыбыз эле билдик, мына 30 жылдан ашык биз демократиянын жолуна түштүк дедик, бирок биз батышты, чыгышты, түштүктү, түндүктү карап атабыз. Биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайтып, ошол ата бабанын салтына, ата бабанын бизге таштап кеткен мурасына кайрылсак, биз кыргызчылыгыбызды жоготпойбуз жана тилибизди, дилибизди, динибизди жоготпойбуз, салт санаабыздын. Ата бабадан келген ушундай жакшы нерселерибиз бар, жакшы жөрөлгөлөрүбүз бар, жакшы тойлорубуз бар. Бизде ошол тойлор жаманчылык, жакшылыкты, кыргыздын ынтымагын бириктирген. Ошол жерде жанагы ыраажалаш, ыраатташ болуп атпайбы. Колдон буттан алып кетип, кошуна колоңдор баары колдоп кетип атышат. Мисалы, раматылык бейиши болгур Чубак ажынын айтканы бар: «Тойлор кафеде, ресторанда, баталардын баары ошол жакта калып атат», — деп. Баталар үйдө калыш керек. Качан гана ошол үйдө той болгондо жылкы союшат, кой союшат, балдар бири бири менен таанышат, бөлөлөр, бир туугандарынын балдары жана келиндер бири бири менен таанышып, жакшы оокат болуп, ынтымактуу болот. Аз элбиз, аз элбиз, бирок ошо кылымдардан бери жашап келебиз. Байышкан, эң туура айттың. Баягы ар биздин баягы өзөгүбүздө турган ойду айтып атасың да. Ар бир кыргыз туура түшүнүш керек. Биз ошол өзүң айтып атпайсыңбы, кээ бирөөлөр улут катары жок болуп кетип атат. Биз 30 миллион эл мамлекет болбой жүрөт. Көрүп атасың, канча канын берип, жанын берип, салгылашып жүрөт. Биз ушул жерде мамлекет болуп туруп, мамлекет өзүнүн жанагы улуттук наркын сактап калбаса. Дилин, тилин, маданиятын сактап калбаса, ал мамлекет катары боло албайт. Биз жөн ички душман жок кылып коет. Биз, улуулар, колдон келишинче ушуну биз мурас катары айтып жүрүшүбүз керек. Мына силер санжыра айтып атасыңар. Бул санжыра эмне? Бул дагы биздин нарк, улуттук нарк. Мунун эң негизгиси болуп эсептелет. Ошон үчүн мен да силерге айтарым, ошолорду айта жүрсөңөр дагы эле баягы эл угуп, көрүп жүрсө, биз айтмайынча болбойт мындайчы. Эми, урматтуу замандаштар, бул жерде бата жөнүндө сөз болуп калбады. Туура айтасың, азыр кыргызда бата менен баягы каалоо айырмасы деле жок болуп калды. Бата айтсаң деле, каалоо айтат. Бул эмнени түшүндүрөт? Биз баягы бата менен баягы тостун айырмасын билбейбиз да. Бата айтып келип эле тоско өтүп кетебиз, болуп атпайбы? Ошон үчүн биз бата деген сөз, кыргыздар айтчу эмес беле: тетиги 90до чыккан аксакал көп жашады, бала бакырасы тың чыкты, бир козу сойсоң да чакырып батасын алып коелу дечү элдерчи. Кеп батада болуп атат. Жана биз кыргызда, баягы өзүңөр да айтып каласыңарбы, кыргыз ушунчалык бүгүн малын союп, коюн союп берип атса, кишилер айтып атпайбы: «Ой, эми биз эки кишиге ушинтип мал соесуңар?» Десе, кыргызда баш берет. Баш бергенде эми биз мал соебуз, а эртең эмне жейсиңер десе, айтып атпайбы: «Бүгүн буудайым бар, баягы эртең кудайым бар», — деп коет. Эл айтат: «Кудай буюрса, көрөбүз эл менен» деген. Жаракөр элбиз, боорукер элбиз, меймандос элбиз биз. Ошон үчүн ушинтип айтабыз да, биз ушул калыбыбыздан тайбаш керек. Бирок бул улуттук нарк дагы өзүнүн жашоо турмушуна жараша, экономикалык акыбалына жараша да өзгөрүп турат, шартка жараша өзгөрүп турат. Мына мен айтып атпаймынбы, илгерки согушта өзбектер болгон окуясын айтып атам да, жоокер каза болсо, атын кошо коюшкан да, атын кошо коюшкан. Анан баягы сөөктү алып келип, сөөктү жерге коюп, анан айтып атпайбы: «Атын өлтүрүп ташта», — десе, аялы айтып атат: «Төрт баласы калды менде, кантип багам? Салт деп эле мен ушуну өлгөн атасы менен атты таштайынбы? Атасы ыраазы болсун, мен балдарды түз кылып, туура кылып, ачка ачыктан өлтүрбөй багып чыксам, мына жүгөнү менен ээрин таштаймын», — деп. Анан баягы эле каршы чыкты: «Бул эмне салтты бузган?» — деп. Кийин айтты: «Ай, туура айтат, шарт ушундай болуп атса, төрт баланы кантип багат?» — деп туруп, ошондон кийин баягы салтын өзгөрүп атат, туура жагына өзгөрүп атат да. Аны оңдо түздөөгө биз муктажбыз шартка жарашачы. Эми сиз айтсаңыз, эже, мына биз ушул айылга келип, ушул каада салтыбыз, негизи эле эл ушул бизде айылда биздин каада салтты карманып жашайбы, ушуну туура түшүнүп атабы деген ойдо. Эми жалпы, кыргыз элим, арбаңыздар, бул маселе менин оюмча туура эле убагында козголуп атат. Каада салт деген бул ар бир улутта болуш керек. Кыргыз эли, тем более менин оюмча, кыргыз эли бул акылман эл деп эсептейм да. Ушу канча кылымдан бери жана сиздер айткандай эле, аз, мына 6-7 миллион болсо дагы, ушу бүт сактап келатат. Жана сиздер айткандай, миллиондогондор сактабагандай. Анан кыргыздын салты, менин оюмча, айыл ичинде сакталат эле. Анан жана сиздер айткандай, туура эмес эмелери деле бар. Бирок кийинки убакта могу барчылыкпы, көп эле өзгөрүп, жөндөн жок эле мындай ысырапкерчиликке барып атабыз. Мисалы, өлүмдө болсо канчалаган мал союлат, тасмалды болсо тойдогудай жайып салышат, өлгөндө жанакы салаттарды жасап коюшат. Алардын деле зарылчылыгы жок да. Жакшынакай кыргыз эли тасмал, боорсогун, эмнелерин жайнатып туруп эле, жакшынакай куран айттырып коюшкан. Ушу азыр эме менен ушу ысырапкерчиликке мындай барып атабыз да. Анан эми бул чыккан жарлык деле ушу ысырапкерчиликке барбагыла, ылайыктуу нерсе жасагыла деген эле кеп. Анан могу айылда жыртыш берүү деген бар болчу таратып, ал да жоюлуп баратат. Мүчө берүү деген бар болсо, ал деле жоюлуп баратат. Анан могу мал союу жөнүндө деле мына мурункуга салыштырмалуу азайып, баягы ыкка көнүп келатабыз да. Дагы эмне, жанакы могу, менин оюмча, жана сөөккө киргизүү боюнча дагы. Тиги, менин оюмча, мына ойлойм да, айыл ападан эле өзүнүн кыз келиндери, абысын ажындары ушундай эле эметип коюш керек да. Анан кийин менде деле бир эме болгон да, ушу мен өзүм эле мындай күмөн санап, бир өлүк болгондо, тээ Нарындан келген кудагый экен. Ал эс эли көрүшпөптүр, эчтеке болбоптур. Анан ошону кир деп атса, ал киши да, мен күбө болуп калдым да мындай. Сөөк жууганга. Мындай сөөк жууганга мындай ыңгайсыз абалда калды да. Анан бирок кирди. Анан ошону деле ойлойм да, ал киши эс эли көрбөсө, тиякта болсо, анан мындай өзүнүн эле аралашып жүргөндөрүнөн жакшынакай күбө эле эметип коюшчу. Анан жана кийим илүү жөнүндө дагы оюм бар да. Эми өзүнүн эмес, бүт жаңы кийимдерди алып келип, кычыратып илип коюшат. Аны кийген эмес аны. Тиги ал маркум көргөн деле эмес, эчтеке болот. Куран айтканда, ал көрбөгөн оокка тиеби, тийбейби, ар кандай эме болот да. Анан ошондойлорду деле тиги эме кылса же болбосо мурда могу кийит алып келип, кийит алып кетип алмашуу болчу, алар деле калып баратат. Эми негизи жакшы жактарын алып атабыз да. Көңүл айткан калды. Анан көңүл айткан болчу, мен ага деле күбө болгом. Арак алып келип, биякта өлүп жатса, тиякта көңүл айтат. Мындай эмеге, тизмеге туруп алып, мен көңүл айтып коеюн, көрүнүп коеюн деген бир ал көрүнүштөр да калып баратат. Эми айылда деле көп өзгөрүү болуп атат. Анан мен дагы бир айтарым, салт, каада деп атпайбызбы. Салт деген бул менин оюмча эме да, мындай өткөрүп алуу деген сыяктуу, ата бабалардын бизге калтырган аманаты. Ошону биз туура сактап калышыбыз керек. Анан жөндөн жөн эле мынтип эле, тигинтип эле ысырапкерчиликке барбаш керек. Мен жанагы мал союуну мындай түшүнөм да. Эми кээде окуйсуң, кээде мындай эме кыласың. Бул деле мындай эле сразу эле ушинтип союп салгыла, монтип эле деген эмес болуш керек. Жана куда сөөк болот. Кыргыз эли негизи көчмөн эл болгон да. Анан көчөт, бири тиги кудаң Таластан келет, бири Нарындан келет, тияк бияктан аттап жөөлөп келсе, анан кой, эми ачка кетирбеш керек да. Ошолордон эле көбөйүп көбөйүп, анан могу барчылык болгондо эле жана төрт жылкы, беш жылкы союп, ушинтип кеткен болуш керек. Анан дагы бир менин оюм, могу Айла апа дагы ушу эмеде, билбейм, башка жакта кадимкидей тойго чакырган чакырышат да: «Ой, келип тамак жеп кеткиле, мал союлуп калды», — деп. Ошо деле кажети жок. Макул, сырттан келгендер макул, анан айыл ичиндегилерди чакырат да. Анан кийин барабыз, эми барбайм дебей, барабыз. Анан ошол жерге барсаң, жаш келиндер деле болот, жаш балдар деле болот. Анан ушу айыл ичиндеги тамак ашты токтотсок, анан баягы сырттан келгендерди эми шумдук эме кылбаса эле, ысырап кылбай, жакшынакай ирети менен сарамжалданып тамактандырып койсо болот. Таптакыр деле эметип кетире албайбыз да. Анан кийин бул убагында эле чыгып атат деп ойлойм. Анан дагы бир оюм, могу калп, саада калп деп атпайбызбы. Анан Каада. Жанагы каада салт деп. Салт деген бул кеңири түшүнүк да, бүт жалпыга. Анан каада, жана айтып кеткендей, ар бир эменин өзүнүн каадасы бар. Анан мен могу өзүбүз жаш келип калгандан кийин, могу улгайгандарга да айтарым да, биз ошо салтты сакташ үчүн биз балда бакыраларды эле азыр күнөөлөп атпайбызбы, билбей, тигиндей депчи. Бирок биз өзүбүз да каада салттуу болушубуз керек, салтты жакшы билишибиз керек, салмактуу болушубуз керек, токтоо болуш керек. Өзүбүз ыймандуу болуп, ошо балдарга айткандан көрө өзүбүз көрсөтө да билишибиз керек. Үлгү болуп. Анан үлгү болуп, анан балдарга айтсаң билет да, алар болсо мындай болгондо билбейт. Анан кийин могу эмеге да айтып жүрөсүңөр да, мектепке киргизиш керек депчи. Анан мектепке деле менин оюмча, эми аябай сабак болбосо деле, бир анча мынча сааттарды киргизип коюш керек. Окуучуларга айтып коюш керек. Мисалы, ата энелер үй бүлөдө эле баары бирдей эмес да, окуусу, билими андай мындай, ошону түшүндүрөт. Кээ бир жаш эмелер болот. Анан ошондо деле мугалимдер болсо, алар атайын даярданат, антет мынтет. Ошо окуучуларга деле бир тарбия иретинде эме жөнүндө ошо сааттарды киргизип, жалпы маалымат берип койсо деп ойлойм да. Жакшы, урматтуу замандаштар, биз дагы бир аз токтоп коелу. Президенттин жарлыгында баягы ысырапчылыкка жол бербегиле деп атат. Мал сойбогула деп мындай эме кылган жок, ал ысырапчылыкка жол бербегиле. Жанагы биз буга чейин келгенде дагы көп жерден кезигип, эле келип, анан ушул жерге суроону ошо узатып атабыз. Жанагы дасторконго илгери адам өлгөндө баягы шекер боорсок эле турчу эле. Азыр болсо колунда барлар салатны шакылдатып жасап, үстүн толтуруп калып атат. Анан биз намыстанган байкуш кыргыздар эмне кылабыз? Мына ушул бизде салтта жок эле деп атпайсыз, ошого ошону айтып атасыз да. Эми анын баарын жалпы талкууга коюп атпайбызбы. Эми ал ысырапчылыкка гана айтылган сөз, мал союлбасын деген жок. Сиз туура айтасыз да. Эми ал сиздин оюңуз туура, бул жакшы, туура айттыңыз. Эми эстебес саганда, мына сен да ошо Кожомкул айылында жашайсың. Баягы ушул ысырапчылык. Кээде, мисалы үчүн, биз айтып калабыз түштөнүү деп. Бул бизде мурун салтта деле жок эле, өзүңөр билесиңер. 8-9дан келип, улам улам бул деле ысырапчылыкка деле жатат да. Эми ар ким өзүнүн колунан келишинче жасап атат, биз аны мындай токто деп айта албайбыз. Бирок жалпы баягы орусча стандартка келиш керек да. Биздин кыргыздын салтында баягы элди кыйнабаш керек да, негизгисичи ушундай. Туура, байке, саламатсыздар, кыргыз элим. Туура айтып атасыз, бул ысырапкерчиликке жол бербеш керек. Жана мурда болсо, менин эсимде, бала кезимде куда келгенде ошо үйдүн ээси бир иригин сойчу, анан бир тууганы бир козусун союп эле түштөндүрүп узатып койчу. Ошол аябыз. Азыр болсо тайды соебуз, жылкыны соебуз, анан кийин тиги тууганы келип бир иригин соет, бул тууганы муну соет, бүт баарын соет жайдын күнү. Анан кудалар эмне болот, анан кетип баратат да, мүшөк мүшөк эттер үйгө жетпейт. И сууга ыргытабыз, далада калат. Уккан бир кудалардын арынан келатып, долондо бир мүшөк эт калыптыр деп, андайлар болуп эле атат, чынын айтканда. Андан көрө ошол экини, ошону ысырап кылбай эле, ошо эки жашка ошону тыйын тыпырлай берип эле же малын малдай берип эле, ушуну оокат кылгыла, бутуңардан туруп алгайсың деген оюм бар да. Ошол жакшы, ошол эметсек, ошол оюм дагы. Бул Анан кийин сиз айткандай, жанагы жамандыкта, чын айтканда, илгери, эми биз чоңойуп, мен жашым элден өтүп калды, көп эле кызмат кылып калдык бала кезде. Чоң апалар, чоң апа, аталар кайтыш болгондо сары май, боорсок, анан кант болду, ошо менен эле узатышчу. Анан тияктан келгенде бир малын сойчу дагы, сырттан келген конокторун узатып койчу, сыйлап, андай мындай кылып. Азыр эмне, колунда барлар болсо, баарын аябай союп атат, салаттын баарын жасап атат, конфеттин түрү бар ушундук. Анан кийин бери жакта кошунанын тиги баласы кайтыш болуп калды, өзүбүзгө эле мисалы, бир ую бар, ошол уюн сойду, элге тамак берди, эл ичти, кетти, а ую жок отурат азыр, сүтү жок. Бул туура эмес да. Ошондой биздин ажобуз туура эле айтып атат, ысырапчылык кылбаш керек. Ысырапчылык кылган бул күнөө болот экен негизи, ысырапчылыкка кетпеш керек экен. Ысырапчылык кылбай, мындай үнөмдөп оокат кылсак, бул да жакшы. Менин оюм ошол да. Саган суроо. Эми эстебес, биз жана улуттук нарк деп атпайбызбы. Улуттук нарктын эмне керегин билип атасың. Биз ошону негизи улуттук наркты сактап калышыбыз керекпи азыр? Керек, сактап калыш керек, сөзсүз сактап калыш керек. Сиз айткандай, мисалы үчүн, биз кыргыз 6 миллионго жетпейбиз, жетпеген калкпыз, а уйгурлар 36 миллион. Курдтар бар, алар 80 миллион. Дунгандар бар, бизден эмеси көп, а биз 6 миллион. Биздин өзүбүздүн жерлегибиз бар, өзүбүздүн түндүгүбүз бар, өзүбүздүн мамлекетибиз бар, өзүбүздүн конституциябыз бар. Өзүбүз ошого, мисалы үчүн, мен кыргыз болуп жаралып калганыма бактанам, мактанам, сыймыктанам. Ошон үчүн биз өзүбүздүн эмебизди кармашыбыз керек, үрп адатыбызды, салтыбызды, улутубузду жоготпошубуз керек, тилди жоготпош керек, орусча кошпош керек, тигиндей кошпош керек, кыргызча сүйлөшүбүз керек, кыргызча так сүйлөшүш керек, ата бабаларыбыздын мурастарын кармашыбыз керек, ошону биз кийинки муунга өткөрүшүбүз керек. Айылда болсо аракет кылып атабыз, жаштарга болсо үлгү кылабыз колдон келишинче. Улуу кишилерден ошолордун эмесин уккубуз келет, билгибиз келет, сурайбыз колдон келишинче. Жакшы эле аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, аракет кылып болот, эми оңолобуз. Эстебес тууганыбыз жакшы айтты да. Бул жерде бир сөз болуп кетти да, жана каалоо, анан тилек, дуба да. Бизде көлдө бир Адылова деген эжебиз бар да, байбиче. Байбиче киши, байбиче деген жакшы сөз да илгертен. Ушу байбичеден уктум эле да. Бул киши: «Сиз балдарга дуба кылып коюңуз, бата берип коюңуз», — дейт бир жакшылыкта. Ошентсе, ал киши айтат: «Энелер каалоо айтат, — дейт, — аталар бата берет», — дейт. «Бул илгеркинин наркы, — дейт. Көрдүңүздөрбү? Кандай болбосун, кыргыздын салттары бар укмуштуудай. Биринчи, илгери ушундай эле, кандай болбосун, биринчи эртең менен дасторконго эркек ооз тиймейин, энеси дагы, балдары, балдары баары эме. Ошон үчүн, мисалы, атасы жок болсо, чоң атасы жок болсо, ошо кичинекей эркек баласына: «Кел, сен ооз тий биринчи», — деп. Ушундай да салт болгон илгеричи. Анан ошон үчүн биздин жанагы салт менен дин экөөнүн эки башка көрүп атпайбызбы. Бул жерде динден эле келип чыккан салттар бар. Айкаш биздин ата бабабыз түпкүрдөн бери дейт, 10 000 жыл, 5000 жылдан берки жашап келаткан тарыхы бар элдин баардык салттарынын баары ошол жердин табигый жашоосуна жараша салттары келип чыккан да. Мисалы, мынакей биз жети областты кыдырып жүрөбүз 4 жылдан бери, ушу санжыра чогултуп. Ошондо биз ар бир региондордун, ар бир райондордун, айылдардын, элдин салтын көрүп атабыз, салтын көрүп атабыз. Ал жерде ар бир биз, кыргыздар, ушундай ар бир элдин салтын сыйлоого үйрөнүшүбүз керек да. Аныкы өзүнө туура, ошол жерге, жашоосуна ылайыктуу туура, биз жактыкы өзүбүзгө туура. Биз ошону да сыйлашыбыз керек экен да. Мына ошондо кыргыздар, кыргыз мындай, кыргыз андай, кыргыз мындай дейт, өзүнүн бир көргөзгөн үлгүсү жок. Ошол аксакалыбыз калпагын кийсин, тебетейин кийсин, жакшынакай кемселин кийип алсын, анан көчөгө чыгып балдарга айтсын, үйрөтсүн да. Биз аны жасай албай атпайбызбы. Биз билебиз, айтабыз, өзүбүз жасабайбыз анычы. Ошон үчүн баарыбыз жоопкерчиликти алсак, кыргыздар айрыкча, кыргыз жок болуп кетпеш керек. Жана кээ бирөө айтып атпайбы, кыргыз жок болуп кеткенде. Жок болбойт. Кудай Таалам сүйүп жараткан бизди дагы. Кудай Таалам ушундай кылымдан кылымга алып келаткан бизди. Биздин каада салтыбыз, үрп адат, нарктарыбыз, момундай сонун бир өзүбүздүн бир салттарыбыз бар. Ошолордун баары сакталып келатат. Эмне себептен? Анткени биздин ата бабалар бүт баардыгын басып өткөн, баардык динди басып өткөн. Анан ушул ислам дини таза дин экен, ушул динди карманабыз могу мазхаб менен деп туруп, анан ошону карманып келатышкан. Орто жолдо 70 жыл ичиндеги союз убагында башкача коомдо жашадык, туура баарыбыз көрдүк. Эми бирок такыр жоюлуп кеткен жокпуз, бирок көп нерсебиз бурулуп кеткен да. Мына азыр кайра тазарып калдык, кудайга шүгүр. Жаштардан айланайын, жакшы нерсе көп. Жакшы. Камчы ажы, баягы кемчиликтер болбой койбойт, бул баягы жандандыруу болуп атат. Бирок президент өзүнүн баягы жарлыгында жазып атат, дин менен баягы карама каршы болбош керек биздин маданиятыбыз, улуттук нарк деп айтып атат. Бул туура айтып атат. Муну керек болсо, азыркы депутаттар айтып атпайбы, сабак катары да кириш керек деп, баягы түшүндүрмө катары. Түшүндүрмө катары. Да, түшүндүрмө катары кириш керек деп атпайбы. Мейли, бул да баягы ар кимдин оюн чыгарганы да. Бул жерде президент туура айтып атат, айкалышып, баягы айкалышып туруш керек, карама каршылык койбош керек деп атат да. Жакшы. Эми биз жанагы айтып атпайбызбы, бата деп атабыз дагы эле, жана бата деп атпайбызбы, бата бериш керек, анан биринчи ооз тийиш керек деп. Мен макул, ага деле эме кылбайлы. Биз деген бата үчүн керек болсо, кыргыз айтпадымбы, колунда баарын берип, ошо улуу кишиден бир бата алып калсам дегени, бул чоң бир максат да элдики, түшүнгөн адам үчүн, туурабы? Бизде айтып атпайбы, мисалы үчүн, ой, тетерекки бизде канча бай жашайт, баланча бай экен, ормон бай экен, суан бай экен десе, тиги киши айтып атат дейт: «Ал ормон, суан бай экенин билбейм, Асандын сегиз баласы бар, сегиз баласы тең тың чыкты. Мына ошол кишини мен бай деп айтам. Баласын туура багыт берип, туура үйрөтүп, туура турмушка койду, мен ошону бай деп айтам. А малынын мал эле болсо, ал бай эмес, өзүнүн баягы ички дүйнөсү бай болуш керек», — деп атат. Биз жанагы айтып атпайбызбы, биз, эжеке айтты, биз өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү кое берип жибербеш керек. Балдарга үйрөтүп, айтып жүрүү биздин парыз болуп атпайбы, ошого токтоп атабыз да. Байыз, мына биз буга токтоло кетет, тил, маданиятка. Бизде азыр улуттук кийимдерди биз сактанан эле көрөбүз. Чындыгын айтканда, азыр мындай кийип чыксаң, уяласың, кадимкидей уяласың. Баягы биз ошондой көрүп калганбыз. Мына баардык улуттук кийимдердин өзүнүн символикасы бар, ошол баягы закондо жазылган. Бирок биз ошону аткарбай эле, мына азыр көрүп атасыңар, өзүнүн оймо чиймеси болот. Анан ар ким эле фирма чыгарып алып эле, ар ким айтып атпайбы, бул мисалы үчүн да, фирманын эмесин, печатин уруп алып эле басып жүрсө, бул да биздин салт, каада салт, маданиятыбызды бузган деп эсептейм менчи. Бизде керек болсо мамлекеттик деңгээлде гана чет өлкөгө кепкен калпак кийгизиш керек. Биз каалаганыбызды эле кийгизип атпайбызбы, биз улуттук нарктын баркын жоготуп атабыз да. Бул жөн эле бир тряпка эмес да, биздин улуттук нарк, биз кийимибиз. Мен ушуну түшүнөм, биз берген татыктуу кишиге бул жогорку гана деңгээлде ушундай бериш керек да. Биз каалаган кишиге эле эме деп эле, баягы эчтеке эме жок деп кийгизип коюп атпайбызбы. Мына ушуга көз карашың кандай? Берилген сурооңуз мезгилдин талабына өтө шайкеш келип турат. Кыргыз байыртан оймо чиймелеринде энелерибиздин өзүнүн ички туюму, ички философиясы бар да. Мына калпактардагы оюмдар, тиги эле эже кийип турган чапандагы оюмдар, мына боз үйдөгү ар кандай оюм чийимдердин баары бир өзүнчө терең философиясы бар да. Эр оюм жана эпчи оюм деп бөлүнчү да, кийин экөө аралашып кетип, анан азыр түшүнүк жоголуп баратып, анан азыр жанагы шырдак фестивалы болуп атпайбы, азыр ордуна келип баратат. Мына биздин Асель Калканова деген айымыбыз канча жылдан бери ушул кийиз дүйнө, элечек деп аракеттенип жүрөт. Ошол элечектин да түрлөрү бар. Мисалы, байбиче кийген каз элечек 52 метр, баягы эле балдары туруктуу болуп калган аял кишинин, эркектин зайыбы, мисалы, 42 метр, жаңы келген келиндики 32 метр, жесирдики 12 метр деп. Бул көп тыштан келген саякатчылар кыргыздарды карап туруп: «Булардын бай кедейин кийиминен билбейт экенсиң, малынан мүлкүнөн билет экенсиң», — деп айтышкан. А бирок алар биздин жанагы тыкырыраак иликтеген эмес да. Кыргыздар билчү, эгер өтө бийик шиш калпак кийип жүрсө, муну аксакалдар, карыялар кийип жүрчү, мырзалар кийчү ак калпак, мисалы, хандар кийчү ак калпак, кыйы оймо чиймелеринин баары алтындан. 40 жаштан өткөн үчүн кыйы сууну шаратилик кылып кийчү эмес, бийик калпак кийчү. Баланын калпагы, мисалы, кичинекей баланын калпагы, боз улан, баягы жигит болуп өзүнө келинчек колукту издеп чыкса, кызыл калпак кийчү, кичинекей балдар, өспүрүм балдар жашыл калпак кийчү деген. Ошондой ар кандай биздин эмелерибиз бар болчу да. Анан кийин баары аралашып жоголду. Бирок кайра ушуга кайрылганыбыз үчүн кыргыз кайра өзөгүнө кайра кайрылып, кайра жаңырып атат, өзүн издеп атат. Ошол атадан калган мурасты кайра издеп атабыз. Анан ушул баягы доор талабы, заман талабы экен. Мына президентибиз да ушундай указ чыгарды, ысырапчылыкка жол бербегиле деп. Кыргыз эли байыртан бир кудайга ишенип келген. Жанагы айтып атпайбы, исламда деле кыргыз өтө ашынып кеткен эмес. Себеп дегенде, Мажмут ат Тавирих деген китепте бар, 640-жылы миладый жыл эсебинде кыргыздар ошол пайгамбардын убагында барышкан, Бадыр согушуна катышкан. Ошол Имам Азам да Матуриди акыйдасында динибизди кармап келебиз. Биздин ата бабалар ушул тарихат жолунда, сопучулук, суфизм жолунда келишкен. Салтыбыз менен динибиз, тилибиз баары шайкеш келип эле жашаганбыз. Ортодо 70 жыл союз болду, динге баягы эле тыюу салышты. А бирок кийин кайра эркиндик алгандан кийин демократия деп чек арабыз ачылып, эмне деген гана ар кандай уюмдар кирип кетти. Бирок биздин ошол баягы илгерки калдайган чоң тебетей кийген, көрпө тебетей кийген, чепкен кийген аталарыбыз, ошо биз бала кезде көрүп калдык да, ошолор бизге үйрөтүп кеткен динибиз бар, ошо пайгамбардын убагында алган. Анан жанагы ысырапкерчилик боюнча айтып атпайбызбы, кийим илген тигиндей мындай. Мен өзүм түбүм Жумгалдан, Баш Кубанды деген айылдан. Кийим илгендер калган. Балдар барып эле өздөрү кесмек кылып эле мүрзөсүн, жайын даярдап, бир күндө эле коймой болуп калган. Бир эле бодоман сойчу. 50 жаштан кийинкилер табакка кирет же болбосо кирбей кетип калышат жаштар. Анан алыстан келгендерди эле, куда сөөктөрдү, алыстан келгендерди тамактандырып калышкан. Эми айылда кафе жок. Анан негизи эле бул кыргыз ушинтип изденип жүрүп, кайра өзүнүн өзөгүн табуу жолунда, ошол процессинде болуп атат да. Анан жанагы бул тарбиядагы. Бул биздин нарк маселеге кирет. Кыргыз деген, жана ажыке айтып атпайбы, жети ата деген билинбеген мектеп бар деп. Кыргыз деген үйлөнөрдө ошол аталары, энелери билет, аталары, акылман кишилер барып эле тегин карап туруп алып берген. Кыздын дагы тегин карап, уулдун да тегин карап. Теги жакшылардан, каны жакшылардан жакшы балдар туулат. Ошентип балдарды тегине карап эле, балдар өздөрү жакшы тарбияланган, тектери жакшы болгон да. Анан биз азыр айтып атабыз, мектептен тарбия бериш керек, бакчадан тарбия бериш керек депчи. Кыргызда айтылып келген: атадан акыл, энеден тарбия деп. Бала баланын кандай салам берүүсүн атасы үйрөткөн экен деп билебиз. Мисалы, бул жаман сөз, бирокчу ушинтип эле айтып келген: ата энеңе наалат деп салышканда, ал баланын тарбия билбегени, ал бала да билбейт. Ата энеси үйрөтпөсө, ата энеси күнөөлүү болот. Биз мектепти күнөөлөйбүз, анан андан кийин мектепти күнөөлөш керек. Негизи биз баягы ата бабаларыбызды тегин таанып, сурамжылап, куда согуп күтпөй калдык да. Байышкан, туура айттың. Тил маселеси азыр абдан орчундуу. Көкүрөктөгү тил, энеден төрөлгөндө баягы түптөлгөн тил, биз жоготуп эле баратпайбызбы. Бул эмнеден башталып атат? Биздин өзүбүздүн улуулардын баланы түптөп, түздөп, айтып атпайсыңбы, бала бакча деп. Туура, ар үй бүлөдөн башталат баары эле, ал баягы түшүнүктүү. Биз ошого айтып атпаймынбы, болгонун үйрөтүш, айтып түшүндүрүп келишибиз керек, чарчабашыбыз керек. Биз баягы мурас катары өткөрүп беришибиз керек. Биз могу жерден ушинтип баягы баалуулуктарды айтып атып, анан өзүбүз тышка чыккандан кийин жөн эле кала берсек, анда бизге эч кандай эме жок, аё деген жок. Биз улуу катары ошону, көчөдөгү бала туура эмес кылса, менин балам эмес ал, бирок менин балам катары мен ошого көрсөтүшүм керек да. Туура эмес айтып атат, токтоп жүргүн, балам, түз жүргүн деп. Сен менин баламды көрсөң, менин баламдай туура, өзүңдүн балаңдай көрүп, туура эмес деп токтотушуң керек. Биз ошондо гана айта алабыз. Ата, биз айтып атпайбызбы, мындай карап эле, карачы, шаардык балдар монтип сүйлөшүп, урушуп атат. Жок, кээде айтам, токтоп түшүндүрүп айтыш керек: балам, сен менин балам болбосоң дагы, сен менин да атаң бар. Ушул сөздү укса, атаң сени жакшы көрөбү? Сенин сөзүңдү, жаман сөзүң мени угуп атам, мен сенин атаңдаймын. Мен айтам да, бул туура эмес болот. Жаныңда кызың отурат, эми ушуну сүйлөшүп атып, анан кийин эртең баш кошсоңор, ушул бойдон каласыңар да. Эмне силер таалим үйрөтөсүңөр деп айтып, мен ушул кезиккен сайын айтам, баарыбыз айтышыбыз керек. Менин эле балам айтпайм, менин балам, сенин балаң, көчөнү баарыбыз айтыш, ошондо токтолот. Илгери баягы менин эсимде, бир таш менен согуш ойноп атып, бала эңкей кылса, таш барып эмеге тийди, аксакалга тийди. Анан мынтип айтты: «Атаңдын оозунан могу кимдин баласы?» — деди. Качып жоголдум. Анан барып тиги баласына бардым: «Эй, атаңды тый, эртең чогулушта баягы калктын баласы мени таш менен урду деп айтпасын, мен жөн эле сууруп алдым». Коркчубуз, ошол бир жерден айтып салат, баланчанын баласы бизди уят кылды деп айтып салат деп коркчубуз да. Биз азыр ошондучу ошо балдарга түшүндүрүп айтышыбыз керек да. Ушу балам, момундай бол, биздин баягы эл караган бетибизди жер каратпа деген сөз ошондон келип атпайбы. Биз ошону айтышыбыз керек да. Мынакей, бизге айтайын, мына биз тил маселеси деп атабыз. Муну дагы токтоп койсоңуз. Бул элде азыр мен токтоп, мындай чектөө сала албайм, ар ким өзүнүн каалаганын билиш керек. Бирок кыргыз тилин билүү баардыгы үчүн абзел. Бирок биз өтүп кетип атпайбызбы бул чектөөдөн дагычы, баягы сөз эркинди деп эле, мен каалаганымды сүйлөйм деп. Биз каалаганда эмес, эмнесиң сүйлөй бер, бирок кыргыздын наркын, баркын эч качан сен жүрөктөн чыгарбашың керек деп айтам да. Мага тең министр болосуңбу, миллионер болосуң, менин ишим жок, кыргыздын наркын, кыргыздын туюмун сактап жүрүшүң керек депчи, туурабы? Мына ошон үчүн мен айтам, эжекеси, мына ушул жак маселе кандай болот, тил жагы кандай болуп атат? Могуреки азыр карасаңар, балаңарды бир чыкканда карап көргүлөчү, азыр көбүнчө шаарда жалаң, ой, жалаң эле орусча сүйлөшөт да. Анан токтотуп алып сүйлөшүп айтсаң, айтат: «Эмне, сен кыргызча сүйлөбөйсүң, булар орусча сүйлөп атпайбы», — дейт. Эми ошол көрсө, булар уялат экен да ошо кыргызча сүйлөгөнчү. Баары эмес эми, жалпы жолунан айтып атам да. Мындай ушундан акырындап акырындап отуруп эле чектен чыгып кетет анан кийин. Ушуга кандай карайсыз? Бул кыргыз тили, менин оюмча, аябай бай тил, сөзгө да бай. Мисалы, биз кыргыздын нукура илгерки сөздөрүн уксак, ошону пайдалана билсек, жакшы эле болмок. Кээде могу телевидениеден да көрүп калабыз да, кыргыздар нукура сөздү билбейбиз көп эле. Кээде жана тез кылып, монтип айтканда, жөнөкөй эле сөздөрдү билишпейт. Баягында бирөөгө аябай там. Эме дейт, кайберендин тири эмне десе, ошону эме кыла албайт. Кайберен дегенди билбей атат. Бир жолу бирөө көрүк дегенди билбей атат, бирөө кементай дегенди билбейт. Мына жаш балдар жана тест кылып, телевидениеден эмесечи. Анан мындай ойлоп, мен деле китепти мындай сүйүүчүлөргө кирем. Окусаң, ушундай кыргыздын сонун сөздөрү бар. Жанакы могу «Сынган кылыч», «Кел, кел», «Кантейин», ушундай китептерди окусаң, кыргыздын нукура сөздөрү бар. Анан кийин могу Чыңгыз Айтматовдун да бир эмесин окусам, ошондо да көп сөздөр бар экен, кыргыздын сөздөрү. Кыргыз тили аябай бай тил. Ошондуктан биз эч убакта кыргыз тилибизди башкага алмаштырбашыбыз керек. Эми ал өсө берсин, өнүгө берсин, англисти, французский, баарын биле берсин. Бирок жана сиз айткандай, кыргыз тили бай тил, эч убакта мындай жоготпошубуз керек, ошону сактап калышыбыз керек, балдарга да үйрөтүбүз керек. Мисалы, айыл ичинде сүйлөйт, анан сиз айткандай, шаар жака барганда көп эле ошо орусча жооп бербейт, тигинтибейт, бизге деле ошондой обращение кылат да. Ошондуктан мен жалпы эле жаштарга деле, өзүбүздүн курактагыларга эле айтарым эле: ушу өз тилибизди барктап, нарктап, сактап калалы, таза кыргыз тилинде сүйлөйлү, кыргыздын мурунку нукура сөздөрүн окуйлу, үйрөнөлү деген эле пейил да. Рахмат, урматтуу замандаштар. Мына эжекебиз абдан туура айтты. Биздин улуттук наркыбызда баардыгы көрсөтүлгөн. Биздин жанагы макал лакабыз дейбизби, баары ошол, баары турмуштан алынган. Кыргызда айтат: «Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер» деп. Ушуну мен сурасам, көпчүлүгү ар башка айтат да. «Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер» деген сөз ушу баласы, балдарын багып аткан атаны өлтүрүп койдуң. Бала ачка болсо дагы, атасы ошонун башынан сылап, жанынан уктаса, ошо бала ошого ыраазы болуп уктап калат. Сен ошонун атасын өлтүрдүң. Эми сен ошол балага ата болуп бере аласыңбы? Сен ошондой атадан бага аласыңбы? Сен ошол атадай кабыл алабы деген сөз да. Жанагы бизге сурап атпайбы, ал эмне деген сөз? Ушул да сөзбү кыргызда, «Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер» деген сөз. Мааниси ошол: атаңдай бага албайт, атадай боло албайт. Бала ачка болсо дагы, атасынын жанында баягы ойноп отурса, курсагы ток болот. Бул киши канчалык сыйлаганы менен, канчалык бергени менен, бала атасындай көрө албайт. Жана кыргыздын сөзү «Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер» деген ошондо. Мен, урматтуу замандаштар, суроо берди эле, ошону айтып коеюн да. Чечмеги ошондой болот: эч качан башка ата балага бала болуп, ата тиги балага ата болуп бере албайт деген сөз да. Канчалык кедей болобу, ата бала үчүн ата да. Мына ошол мааниси ошондой. Мына бизде уже макал лакаптар дагы турмушта түшүндүрүп койгон да, таң каласың да баягы. Анан жана нуска дейт да. Эмне үчүн ушинтип айтат, түшүндүрүп ошондой негизичи. Мына биз айтып атпайбызбы, бата алып калалы, бата алып калалы деп. Илгери деген улуу кишилер, бай кишилер элдерди чакырып, бата алалы деп чакырып атпайбы. Чакырып атканда анын туугандары келет, жардамдашып, келин кесек келет, жардамдашып. Анан айтат: «Кана, жаш бала, суу куй», — деп атпайбы. Бир жаш баланы суу куйдуруп атат. Баягы кыргыз салты менен оңдон кирип, солдон чыгып атпайбы. Анан солдон кирип, кайра оңдон чыгып атат. Мааниси эмне деп суроо туруп атат. Мен баягы эки вариантта айтылып атат. Негизи мааниси мындай да: негизи конок чакырган адамдын баласы куюш керек, ал бата алыш керек да. А бирок бизде эме байлар кишилер анан балдарын куйдуртпайт да, тигини куй деп коет. Анан «Бар бол, айланайын, бар бол, бактылуу бол, өлкөң өссүн, кыргыздын заркындай жигити бол» деп атса, үй ээси ойлойт: үй меники, бата меники болуш керек да. Анан жанагы айткан дейт: «Анда кайра кайыр батаны, солдон оңго куй, үйгө калсын. Биринчи бата сени менен кетти, экинчи бата мен той берип атам, биздин үйгө калсын. Бул бата жакшылыктар менде калсын» деген сөз экен да. Көрдүңбү, кандай кайыр кайда деген сөз да. Көрбөйсүңбү, бата кыргыз бекеринен мындай оң сол деп Акылман эл да. Айткан эмес да. Мына ким кошумчалап койсоң. Бул тил маселеси тууралуу болуп атпайбы. Бул өтө трагедиялуу болуп атат чындыгындачы. Биздин ошо мен бир туугандарга кайрылат элем да, ошо айрыкча ошо чоңдорубузга, илимдүүлөргө депчи. Кыргызстандан окубайт алардын балдары. Бишкектеги окуучулардын баары орус мектепте окуйт. Бир эле мисал келтирейин. Тамчы же болбосо де Комсомол деген айыл бар көлдө. Ал жерде орус деле жок, бирок орус класс бар. Анын кимге кереги бар? Мен таң калам ушундай ой жүгүртүүлөргөчү. Какеде Алмазбеков деген бир акын бар эле илгери. Ошол кишинин бир төрт сап. Ыры ушул жүрөгүмөн кетпейт да. Мынтип айткан экен ал киши: «Мээге малай тил болот, – дейт. – Мээ кир болсо, кир болот. Тилиңен чаң чыкса да, мээ тим десе, тим болот», – дейт. Мына караңызчы, ушул баардык нерсе тилге байланыштуу жана ошондой эле тарбия, таалим. Мисалы, казактын бир үлкөн, улуу бир Абай Кунанбаев деген мыктысы болгон экен. Ошол Абай кыйын болуш болуп, мыкты болуп турган убагында, эл сурап турган убагында атасы Кунанбайга айткан экен: «Ата, элде сөз бар, атадан артык уул, атадан тең уул, атадан кем уул деген бар. Мен теңелдимби сизге?» – деген экен. Ошондо Кунанбай айтып атат: «Жок, сен теңелген жоксуң, – дейт. – Сен качан Абайдай болгон баланы тарбиялап чыгарганда, ошондо мага теңелесиң», – деп айтат. Кандай сөз! Кандай сөз, мааниси! Мына ошон үчүн биз тарбияны, жана сиз аябай туура айттыңыз да, биз азыр бийик бийик дубалдарды куруп, дарбазаларды куруп алганбыз, баарыбыздыкы бек турат. Тиги ким? Кошунанын кызы. Кошунанын баласы. Илгери бар эле «менин балам» деген түшүнүк. Бир айылдын ичинде эле, бир көчөдө «бул менин балам, менин кызым», баарына ата эне элек, баарына бала элек. Азыр ал жок болуп атпайбы. Кошунанын баласы эмне болуп атат, ишибиз жок баарыбыздын. Кошунанын кызы эмне болсо, ошо болсун, меники жакшы болсун деп эле өзүбүздү эле карап калдык. Азыр мына биз ушундан кайтышыбыз керек дагы. Ушул ар бир айылдагы бала «менин балам» деген, «менин кызым» деген ушундай бир түшүнүккө келсек, биз ошондо балдарыбызга тарбия бере алат элек. Жакшы. Байкем айткандай, илгери пейилибиз түз, пейилибиз таза болчу, королор тозулчу эмес. Анан бир айылда, эки үч айылда бир эки үч эле тандыр болчу, ошого нан жапчубуз. А кимдин наны калбай калса, «Нан бериңиз, анан кийин нан алып келип бересиз» деп, ошол нанды алып келип жечүбүз. Кошунанын үйүнө кирчүбүз, коңшунун үйүнө кирип, ошонун ичинен чай иччүбүз. Ал ич, ичпе деп, анын бизде уруксат жок болчу. Кирип иччүбүз, кел, отуруп өзүбүз билип чай кучуп иччүбүз, үйүндө киши жок болсо. А бизге да ошондой болуп келчү, биз ошондой тарбияларда өскөнбүз да. Пейилибиз кенен, айран болсо айран ичебиз, жарма болсо жарманы ичебиз, баары тең берекелүү болчу. Азыр айткандай, берекеси кетип баратат. Үйлөрдүн баары айткандай 2 метр, 3 метр кылып туруп, дарбазалар тоскон, тосмолорду баары турат. А могу эмелер, тамак аштын баары чирип атат, а эч ким кирип ичпейт алчы. Киришпейт азыр. Ичпейт. Деле айыл деле Ошондой. ошондой болуп барат. Айыл деле ошондой болуп барат. Ошого эметем, аябай нааразычылык болот да, капа болобуз. Ушуну кайра мурдагыдай болсо жакшы болчу. Мурдагыдай, мурда көчөдөн кетип баратып, жата калып арыктан суу иччүбүз, оорубай эле. Жылаңайлап ойночубуз, жыгылсак, бутубуз, тизебиз сыйрылса, тазалап туруп, анан топурактан, таза топурактан шаап койчубуз, бүт айыгып кетчү. Эч кандай эме жок эле. Баары таза да. Баары таза, бүт баары тең табигый таза болчу. Урматтуу замандаштар, бул маселе чындыгында эле оор. Ушул көрсөтүүнү тартаардан мурун адамдар менен сүйлөшүп, көп баягы көйгөйлөрдү айтат да. Анан жана тил маселеси боюнча козгогондо жана айтып кетпедиңерби, мен да эсиме түштү. Ошол жигит айтып атпайбы: «Ай, байке, – дейт, – кыргыздардын бузулганы, – дейт, – алар, сиз айтып атпайсызбы, – дейт, – жанагы эмне үчүн кыргыз мектепте окубайт деп, – дейт, – алар адегенде акча берип орус мектебине кирет, – дейт, – анан орус мектебинен баягы орун жок калганда, айла жок, кыргыз мектебине кирип атпайбы», – дейт. Биз ушинтип жашап калыптырбыз да. Бизде баягы улуттук баягы ар намысыбыздын жоктугу да жок. Эми мен түшүнөм, беш алты тил билсин, бирок биз кыргыз бойдон калалы. Эртең баягы мындай болуп атпайбы, кезегинде биз деле, мына мен уже 64кө чыктым, кезегинде мекен коргоп органда 28 жыл иштедим. Эки күндүн биринде кылмышкер менен алышып чабышып жүрүп, мына карап турбуз. Кыргызды айтпайт же жалпы жолунан айтат, мен кийин ушинтип жыйынтыктар чыгарам да: жаштык бизден коштошуп кеткен жок, карылык учурашып келген жок. Биз баягы эле көкүрөгүбүз жашпыз деп ойлойбуз. Ошон үчүн айтып атабыз да, көзүбүз баягы чач агарып, акыл тазарып калыптыр. Ошондо баягы бизден бирөө жаман деп айтпасын, биз эми жамандан алыс, жакшыга калыс болуп жүрөлү деген менен ой менен жашап атабыз да. Мен мисалы үчүн ушинтип ойлойм да: эртең менин балам айтпасын, атаң сен эки жүздүү эле, а тигиди. Мен байлык бергеним балама акыл насаатым болсун. Мен байлык, акча балама толук бере алган жокмун, чынын айтайын. Биз эмгегибиз ошондой болду, бир гана баягы зарплатага иштейбиз. Мен балама айтам ошон үчүн: балам, мен сени тарбияладым кыргыздын наркы менен, кыргыздан чыкпай жүргүн, мени сөзгө калтырбай. Мен кыргыздын элинин санжырасын айтам, ичимден баягы уулугуп чыгып атат, менде бекер айттырып аткан жери жок, мен калп айтпашым керек. Балам, сен мени уят кылба, мен сени чоңойттум, эми өз жолуңду өзүң таап, туура жүрсөң, мага ошол эле керек деп айтам да. Биз ар бирөөбүз баягы айтып атпайбы, жанагынтип байлык болсо, баары табылат деп. Байлык табылат, бирок могуреки нарк табылбайт. Бул наркты биз сенден, мындан, сизден угуп отуруп, ошону биз жакшысын кабыл алып атабыз өзүбүзгөчү. Ошол жакшылыкты биз өткөрүп балдарга берип атпайбызбы. А байлык баягы өзүңөр билесиң, ар кандай жолдор менен келет. Бирок биздин байлыгыбыз — биздин наркыбыз. Биз эл арасында калышыбыз керек, эл болуп. Жана кыргыз бекерден айтпайт, эртең эмне болсо көрөбүз да, балам дегени сөзүнө мен ушунчалык ыраазы болом да. Эртең кыйналып турсак дагы эл менен болобуз. Бир чөгү мынча болсо, мына эстебиз туура айтты, чогуу челиш деп. Биз ошондой эле жүрдүк эле, анан эмнеге бузулуп кеттик деген суроо туулуп атат да. Биз убагында мына ушуну айтпай жүрүп, балдар өз билгенин өзү кылып атат да. Мындайча айтканда, мен баардык балдарды жамандабайм. Ой, кыргыз жаш балдардын арасында момундай сонун балдар бар, бирок кээ бир жанагы, кечирип кой, акмактар жанагынтип кеңкилдеп атса, баягы улуулар биз койчу, муну мен теңелбей деп атпайбызбы. Кыргызда айтат, баягы сабырдуулук керек, өтө эле сабырдуулук болбош керек да. Анткени биз айтып атпайбы, мен жаш элем, улуулар айтсын дейт. Бул жерден бир каталык сезип турасың. Анан ойлойсуң, ой, менден да улуулар турат, өзү айтсын деп. Сөздү убагында айтпаса, атасы өлдү. Анан жанагы бала, ооба, менин сөзүм ушундай деп көп сүйлөгөн. Ошо да аксакалдар айтып атпайбы, балам дейт, мына кыдырып жүрбөйүнбү, ай, отургулачы, балам, биз салтты унутуп баратабыз десем, бизде жумуш бар, ата, шашып атабыз деп чыгып кетет дейт. Ушуга чейин барышыптыр да биздикилерчи. Сиз жакшы айттыңыз. Баягы мурун эмне үчүн ушундай, азыр эмне үчүн ушундай дейбиз го. Себеп дегенде, биздин ата энелерибиз кыйын мезгилде, оор ачарчылыкта жашашкан, баштарынан далай нерсе өтүшкөн. Совет өкмөтү ошол динге тыюу салса дагы, иман бар болчу. Азыр дин бар, иман азыраак, чын. Туура. Динге жамынып нерсе кылганда да болбойт, адам ички дүйнөсү менен таза болуш керек. Пайгамбардын да хадисинде келет, ата эненин балага берген мурасы — бул жакшы тарбиясы депчи. Биз ошол балабызга, жанагы кыргызда сөз бар эмеспи, атанын малы балага буйрубайт, а ошол тарбиябыз, жакшы тарбиябыз, таалимибиз, акылыбыз ошол бала өзүнө сиңирип кетет да. Адеп акылак ошол үй бүлөдөн башталат, ошол ата энесинин өзүнүн да тарбиясынан башталат да. Анан кыргызда сонун бир макал лакаптар бар, мунун баары келип ошол турмуштан алынган. Мисалы, айтат: атасы жаман акыры оңолот, энеси жаман эгери оңолбойт депчи. Мунун да көп мааниси бар да. Мааниси. Анан энесинин эшигин көрүп төрүнөт, энесин көрүп кызын ал. Мунун баары бекер эмес. Кыргыз деген ушу кылымды карытып жашап, ушунун баары жашоо турмушунан келип чыккан да. Бизге ата бабаларыбыз 100% эле жакшы нерсени мурас калтырышкан. Биз ошого кыянатчылык кылып атабыз, биз баарына кыянатчылык кылып атабыз. Себеп дегенде, мындай баягы аш көп болсо, каада көп деп, жана Камчыбек ажы эки үч жолу кайталап кетти го. Аш көп болсо, каада көп. Чынын айткандачы, илгери ошол кантип тойсок, кандай кылып мамлекетти курсак, кандай кылып оңосок өлкөбүздү деп биздин ата бабалар ойлонуп келишкен. Биз азыр эчтеке кура элекпиз, баягы эле даяр эле нерсеге жашап атабыз. Жок, жок деп коебуз, баары бар, баары бар. Биздин пейилибиз кетти. Пейил. Туура айтасыз. Бизде ыйман кетти да негизичи. Анан ошол жаштарга жакшы тарбия берсек, ошол улуттук баалуулук, мунун ичине салт санаа, нарк насил, тарбия, таалим, баардык нерсе кирет да. Анан ошо кылымдар бою кыргыз сакталып калган, ошол кыргыз аз эл, саз эл. Мына жогоруда туугандарыбыз да айтып өттү, канча миллиондогон улуттар мамлекети жок жүрөт, өзүнүн өлкөсү жок жүрөт. А могу Ала Тоо биздин чебибиз болуп, кыргыз сакталып калган. Биринчи Кудай Таалага. Шүгүрчүлүк келтирсек, экинчи ата бабабызга ушундай кереметтүү бейиштин төрүндөй болгон жерди бизге мураска калтырып кетишкен да. Мына азыр айтып атпайбызбы, тарбия, тарбия депчи. Ошону айтпаймынбы, баягы бала башынан дегендей, баягы бала башынан дейбиз. Негизи бул ата эне бизбиз да, биз баштап айтышыбыз керек. Жана кыргызда бекер айтпайт, мен эки үч жерден эле кайталап калам, сөз орду келип турат. Жана кыргыз айтып атпайбы: атың начар болсо, дарманың кетет, аялың начар болсо, тууганың кетет, өзүң начар болсоң, ыйманың кетет, балаң начар болсо, жыйганың кетет дейт. Бир катадан эки үч ката кетти, ошентип ката болуп кетип атпайбы. Биз ошого айтып атам, жол бербешибиз керек. Мына биз каталыктарды айтып атабыз, айтып атабыз. Эми мунун оңолуу жолун да, жолун издешибиз керек да. Биз, мына биз илгерки эл айтканга, сөзгө турган, туурабы? Айтты, аны аткарчубуз. Биз азыр тияка да сүйлөп, бияка да сүйлөп, кайсы сөз туура, кайсы сөз ката десе, баягы көңүл бурбай калбадыкпы, ишенич болбой калды адамгачы. Улуу катары биз өзүбүз туура сүйлөп, туура айткандан жаңылбашыбыз керек да. Чындыгында эле биз аксакалдар, баягы ким айтканда, ак шакал болбой, кечирип койгула, ачык айтканда, бул калпакты түз кийип, туура сүйлөп жүргөнгө мен силерди эле чакырат элем. Анткени биз туура эмес сүйлөсөк, жакшы жакшы жаштардан жаштарга эчтеке күтүүгө болбойт. Алар баягы атаны көрүп бала өсөт дегендей болуп атат да. Биз өзүбүз түз болсок деген гана ошо аксакалдарга айткым келет. Ушул жерде отуруп алып, бир үч киши эле биз закон чыгарып же бир тиги акыл айтып аткан жерибиз жок. Бул кыргыздын унутулуп бараткан, түптөлүп келген нерсени биз таштап коюп атканыбыз өкүнүчтүү болуп атпайбы. Анын баары себеби эмнеден болуп атат? Сен унчукпайсың, мен унчукпайм, атам унчукпайт, бала билгенин кылып атпайбы. Баардык баланы биз жаман деп айтпайбыз, бирок ошону дайыма айтып туруп, баягы дават катары деп атпайсыңарбы, биз дават катары айтып, биз айтып атпайбы. Мына сен туура айттыңар, илгери мурун өлгөндө көңүл айтабыз деп атчу, аягында болбойт, уят деп токтолду да, жок болду. Арак ичет десе, токтолду, жок болду. Азыр баягы бир жерге барсак, баягы азыр ысырапчылык деп болбойт, тиги жаштар тамак тартылбайт десе, бир 40тай киши барып куданы көмүп келдик да. А мында бир ойлонуш керек экен да. Алар болсо шак эле кетип калды, туурабы? Бул жерде баягы мындай болуп атат да, биз ошого парыз экенибизди билбей атабыз да. Ушул киши биз менен чогуу жашады эле, бир чөбүн, нанын, чайын үйүнөн ичтим эле деген сөз мени кармайт да. Бир кол арашып, кол кармашып, жакшы сөзүн уктум эле деп мен эт жебей, баягы кеп деп келип атам, ушуга бир урмат көрсөтөйүн деп келип атам. Бир топурак салып койсом да, ал киши ыраазы болот да. Жана кыргыз айтып атпайбы, эми силер да айтат го, мына силер барып куран окуп атасыңар дейт, ошол адам каза болгон, ал адам угабы деп атпайбы. Ал адам угат деп атпайбы. Анан Алла Таалам саган киши келди, куран окуган атат деп жанын берет деп атпайбы, сен угасың деп атат, туурабы? Биз кыргызда айтып атабыз, адам өлдү, аза күтүү. Аза эми эле кандай болгон? Баягы адам жерге берилгенге чейин ал кыргыздын салты менен жашайт. Баягы кечинде сиз айткандай, куда себеби келет, алыстан келет, тияктан келет, эмне кылат? Көзү тирүү болсо, өзү сыйламак, бирок ал өзү каза болду, анын баласы ошол атанын эмесин жасап атпайбы. Ал жерге берилгенде анан 3 күндүк, 7 күндүк, 40 күндүк деп айтылып кете берет да. Биз жанагы кыргыздын салтын баягы бузбай кармап келишибиз керек. Бул өтө ысырапчылыкка берилбей, бирок ошону дагы туура түшүндүрүп айтып келишибиз керек дегенге токтолуп атам да. Улантып койсоңуз. Эми туура, ата салтын деген эме кылыш керек. Азыр биз өнүктүк, өстүк, электроника сабагы, космоско учтук деп атабыз, бирок биз өзүбүздүн кичинекей салт, ушундай жөнөкөй эле салтыбыздан кача албайбыз. Анан жана сиздер айтып атасыңар, кыргызда макалдар сонун. Мисалы, илгери кызга 40 үйдөн тыюу деп койчу. Аны укчу. Кыз турган үйгө кыл жатпайт деп койчу. Бүт кыска нуска сонун сөздөр. Анан мени дагы бир түйшөндүргөн нерсе, жанакы мурда ошентип тыйышчу да. Анан азыр болсо тыйсаң же урушсаң, сразу ата энелер да туура кабыл албаган болуп атпайбы. Менин эмне иши бар? Азыркылар менин балам, баласына бирдеме айтып койсоң, сразу ошондой эме кылат. Бир жолу менин курбалдаш эле бир эмем айтты эле, азыр ошондой ситуация болуптур да. Бирөөнү айтса, мама, апасы келип алып: «Ай, мен эмне эми айтып атасың эми ушунча акыл?» — дептир дейт. Анан ошол киши айтып, ошо келин айтып атпайбы: биз бала кезде. Атабыз, апаларыбыз айылга кетсе, чоң аталарыбыз келип дейт, ошо кечинде келип карадым терезеден, баарыңар момундай уктап жатыптырсыңар, ушинтип көз салып турчу дейт да. Азыр ошентип барсаң, эмне ишиң бар, балдар уктап атат, эмне кересиң деп. Ушундайды да биз туура кабыл алсак да, ошо балдарыбызга да туура түшүндүрүп, ай, ал чоң атаң болот, мынтип акыл айтып атат же кошунаң айтып атат деп, анан сразу эметип келет. Мектепте деле ошондой ситуация болот деп, балдар илгери мугалимдерден деле таалим алып калдык да, кандай айтчу эле. Азыр кичинекей эле ай деп койсоң, бүттү, арызданышып, тигинтип, ошо мугалимди кандай эмеге келтирип атат. Ошондуктан жалпы элге деле кайрыларым, жаштарга деле, мейли эмеби, мындай туура кабыл алсак да, балдарды урушуп койсо, ошону түшүнүш керек. Мисалы, улуу киши эч убакта жаман болсун деп айтпайт. Балаңа деле, кошунаңа деле мындай жакшы болсун деп, мындай тарбия берейин деп айтсаң, ошону дагы туура кабыл алышса да, жалпы элим. Тиги илгери ошондой болчу да, канча кызды деле бүт тыйчу. Азыр кыздарга деле тыя албайсың, энеси бар деп коет, мунусу бар деп. Туура кабыл алууну үйрөнсөк да. Туура Ошол айтасыз. нерсени. Эң жакшы. Аял очок, аял эне, аял затынын, эненин таман алдында бейиш жатат деп атат. Карагылачы, кандай гана мына дүйнөгө алып келип атат эне. Эне жанынан жан берет, канынан кан берет, денесинен азык берет, жарык дүйнө 9 ай көтөрөт. Эненин түйшүгүндөй түйшүк эмне деген? Мынакей, ошо бизде азыр бир коомчулукта батыштын деп айтабыз, кээде бир көп туура эмес тарбиялар кирип, аттын укугу, иттин укугу, баланын укугу, кыздын укугу, эркектин укугу деп бир укук деген малекет башталды да. Ал биздин илгертен эле келаткан адеп ахлак деген бар болчу, ыйман деген. Мына ошол эмнени гана көрбөй атабыз чынындачы. Мына мектептерде болуп атат. Ушулардын баары жалаң баарын кое бербеген себептен болду да. Баардык нерсени жакшы жагын алганга өтсөк, баардык нерсени жакшы жагын алып, сөздүн дагы, жүрүш туруштун дагы, кийгендин дагы, баардык сиз айткандай, мынакей өткөндө Сүйүнбек Касмамбетовдун айткан сөзү ушу бүт Кыргызстанга, дүйнө жүзүнө угулду. Биз көп элге жолуктук, көп эл ушундай кабыл алып турай. Мындай передачанычы көп кылыш керек. Ушу кыргыз мамлекети ушу адеп ахлак, нарк, салт, каада, дин, тил, баардык жагынан ушу атай эле бир ачып, анан иштетиш керек экен да. Ушу бир эле 15 мүнөттүк Ошко барып туруп жана сүйлөгөн сөзүндө, андан кийин сиз менен болгон передачадагы берүүдөгү сүйлөгөн сөзүндө канча кыргыздын бир жакшы нерселери жатат, жанагы руханий бир байлыктардын баары жатат. Мына ушу ар бир кыргыз өзү ушундай өтө мындай бир касиеттүү эл болобуз. Муну мактансак болот. Биз кыргыз деген улуу элбиз, акылман элбиз. Ошол нерсени биз кабыл ала алабыз, ушуну жеткизишибиз керек да. Жакшы. Урматтуу замандаштар, мына эжекебиз абдан туура айтты. Каада салт шартка жараша өзгөрө берет, бирок жакшы жагына өзгөрүш керек да. Мына айтып атпайбызбы, арак ичүү токтолду деп, эң жакшы болду, токтолду. Мына илгери, билесиңер, адам өлгөндө куда сөөктөн кирсин, куда сөөктөн кирсин дейт. Мына өзүңүз деле айтып атпайсызбы, жаңыдан куда болуп келип, кудасын көрө электе, кудасы өлүп атса, кудага кир деп атпайбы. Анан тиги сөөк жууган кир деп атпайбы. Анан баягы талкасына кетет да. Ойлойсуң да, анан баягы эле жүрбөйбү, бизде да болгон, акчасын берейинчи, бирөөңөр киргилечи, акчасын берейинчи деп жүрөт. Айласы коркот экен да, алчы, ал коркот экен. Мына азыр болсо туугандар эле жууп калды, туурабы? Бул да болсо баягы акырындап түшүнүк болуп атат. Биз салттын жакшы жагын алып калып атабыз да, туурабы? Ушу түшүнүк болуп атат. Мына биз бата деп атабыз. Бул кыргыздын баягы эң баалуулугу бул улуудан бата алып калуу болуп атпайбы. Мен көп жерде кайталайм дагы, негиз болуп турат айтканга. Бул киши, бир хикаяда айтылат да, бул киши карыганча чейин бала көргөн эмес. Анан түнү туруп алып, кудайга жалынып атпайбы: «Алла таалам, айланайын, ушунча жашап сага бир жамандык кылдымбы? Түз жүрдүм, туура жүрдүм, мен балалуу болгон жокмун. Бир 3 күнгө бала берчи мага, мен жоктон баланы жыттап искеп, жаныма алып жатайын». Анан балаңды алып кет, мен өлгөндө арманым калбасын деп атпайбы. Анан Алла Таала бала берип атпайбы. Анан ошол киши 3 күн той берген экен, элди чакырып, болгонун чачып, жаман кубанып той берип, анан баягы үчүнчү күнү анан бата алган. Бата, элден бата алып, аябай бата алып, анан кийин бүткөндөн кийин баягы өзүнүн айткан шарты бар, биз шартка турушубуз керек да, антка, сөзгө бекем. Анан күтүп атпайбы түн ичинде, эми алып кетет баласын десе, Алладан үн жок, сөз жок деп атпайбы. Анан тыйылып атпайбы: «Алла, мени кыйнаба, 3 күн деп сурандым, 3 күн бүттү, мен ыраазымын, Алла, ал балаңды», — деп атпайбы. «Мага кыйын, бирок сөзгө турайын мен дагы», — десе, үн чыгат дейт: «Ай, бала сеники болуп калды, сага канча киши бата берди, бата күчтүү болуп калды, бала сеники», — деген экен да. Батанын күчү жанагы, биз жана бата бергенде чын көңүлүбүз менен берсек, мисалы үчүн, ошонучу жөн эле дежурный сөздү айтпайчы, мына ошол адамга биз күнүгө эле баягы аман бол, бай бол, ак жол, тиги ак жоолук, ден соолук, он соолук деп коюп атпайбызбы. Анын түшүндүрмөлөрү ар кандай. Биз ошону өзүбүздүн чын көңүлүбүздөн беришибиз керек да. Мына ошого биз үйрөтүп атпайбы. Батанын күчтүүлүгү ушунда. Илгерки бизде баягы туура сөзгө душман да багынып берген. Баягы айтып атпайбы, бир жума бою байлыгын сатып атса, ууру артынан карап жүрөт да, ууручу артынан карап жүрөт, ушунун акчасын уурдап кетейин деп. Анан баягы акчасын алып кетсе, ууру караңгыда келатат. Келатканда баягы сезгенби, ушундайбы, анан мындай айтпайбы, бурулуп туруп: «Ай, мусулманым, могу менин байлыгымды кармап турчу, мен ушуну аманатка бердим сага, бир жумадан бери сатып аттым эле, кирдеп кеттим, бир мончого жуунуп чыгайын», — дейт. Баягы ууру кармаган бойдон туруп калат да. Анан тиги чыкса, турат дейт. Анан айтып атат: «Мен уурумун, аманат дегенди алып кетмекмин», — деген. Биз сөзгө турбай атпайбызбы. Аманат деген сөз эмне? Аманат деген сөз күчтүү мына да. Кудайдан коркуу. Бул аманат деген сөздү азыр ууру айтып атпайбы: «Мен уурумун, аманат дегенди алып кетмекмин», — деп. Көрдүңөр, биз кээде биз ушунун баягы маанисин түшүнбөй атпайбызбы. Айтылган сөздүн маанисин түшүнбөй, баягы терс бурулуп аткан үчүн элге ушул көнүмүш болуп калды. Айтып атпайбызбы, түшүнбөйт бизди деп, ар бирибиз айта жүрүшүбүз керек. Сиз айткандай, аманат дейсиз, аманатты аткарыш керек, ал моюнга кетпеш керек. Туура, бир кичинекей оокат болсо да, ошону күнү болобу, түнү болобу, алып барып беришиң керек. Бир эме кагаз, кат жазып берсе, аны да алып барып бериш керек. Ошонун баары аманат. Чын айтканда, аманатты ошол сиз айткандай маани беришпейт, ошого маани бериш керек аябай. Ошол бала дагы аманат. Ошо бала да аманат. Аял аманат. Ооба, биз айтсаң, ким эстебес. Мына биз азыр баягы каталыгыбызды айтып келип, эми биз кантип оңоло алабыз? Бир ой пикир айтсаңар. Мына айыл ичи деп атпайбызбы, мен дагы сага бир жол берейин. Айыл ичи деп атпайбызбы, айыл ичинде баарыңардын эле балаңар, баарыңар бири бириңерди тааныйсыңар. Бирок ошондо деле биз керек болсо айтат: «Үйдү сатып жиберди, ким келгенин билбейм, кирип чыгат», — деп коебуз. Анын бир аз көңүл жакпай калса, аны карабай да калабыз, туурабы? Биздин керек болсо туугандан артык кошуна деген да сөз бар, туура. Кошуна менен жакшы болсоң да жакшы. Биз баягы ушинтип, баягы мындай бир көңүл көп бурбастык менен биз өзүбүздөн элден алыстап баратабыз да. Тияк биякты баягы адамды көңүнөн карап туруп эле мага жаккан жок дегендей кылып атабыз да. Бирок бир айылсыңар да силер, бир айыл, бир чогуу болуш керек. Шаар ичинде биз баягы улуттук наркты балким сактай албайбыз, ар кандай учур болуп калышы мүмкүн. Бирок айыл ичи келгенибиздин максаты ошол болот да. Кандайсыңар, оңолуу барбы, жаңы баягы дагы кандай оңолсок болот, кантип улантып кетсек болот деген сөздө, ошого бир оюңду айтсаң. Оюмду айтканда, байкем айткандай, аталаштан айылдаш жакын деген. Ошо айылдашың бир туугандай болот да. Мисалы үчүн, бир тууганың шаарда жүрөт, а айылдашың жаныңда жүрөт. Сенин канча малың бар экенин ошол киши билет. Бир жака кетип атасың, ошол малыңды дайындап кетесиң, муну карап коюңуз, биз баланча убакта келип калабыз деп. Ошол киши карап турат, анан келгенден кийин өткөрүп берет. Бул да аманат. Жакшы. Сиз айткандай, анан илгери биздин аталар болгон, бир айылды эле башкарып койчу. Мисалы үчүн, 1-май болдубу, ай деп, эртең 1-май болот, уюңарды бадага чыгаргыла. Аныкы сөзү сөз, аткарыш керек. Ал киши мындай деле жаман деле айтчу эмес, просто катуу катуу айтчу. Аны укчубуз, сыйлачубуз, тарбия. Мисалы үчүн, мен кетип баратам, бир улуу киши: «Кел, балам, могу тигиникин алып барып берип койчу», — десе, мага ишенип атат деп, мен чуркап барып ошону аткарып келчүмүн. Бул да тарбия ушунча. Анан эми кылатсак, келип эметти: «Ай, ырайым бала, сен ким баласың? Андай кылба, уулум, анда жаман бала. Сен атаң жакшы, апаң жакшы, чоң атаң жакшы, чоң энең жакшы. Сен эмне болуп баратасың? Андай ээн баштык кылба, уулум, сен жакшы баласың», — деп, кокуй деп бияка кирип калчу. Ошентип тарбияланып калчубуз. Ошондой эле айткандай, биз ар бирибиз тарбия беришибиз керек жаш балдарга. Мен көбүнчө эле аябай эле эме кылам, аларга айтам: «Монуң туура эмес, тигиң туура эмес», — деп. Көбүнчө эле эметишет эми, аракет кылабыз да ошо. Аракет кылгыла. Кылып атабыз, айтабыз, акыл насаатыбыз. Мисалы, мен айылда тартип болуш керек. Биринчи өзүңдү сыйла, өзүңдү сыйласаң, айылыңды сыйлайсың. Мен көбүнчө азыр эмне, бүт телефон бар, бирдеме болуп атабы, тиги болот, туура эмес болуп атат, тартиптүү жиберчү: «Могуңар моундай, тигине туура эмес, мындай кылбагыла, тигиндей кылбагыла», — деп. Анан айткандай, аракет кылып атабыз. Аракет кылып. Дагы аракет кылабыз, дагы тарбия беребиз. Урматтуу замандаштар, көйгөй бар. Биз өзүбүздү жоготкон болбойт. Бекеринен биз мынтип көтөрүп аткан жерибиз жок да. Ар бирибиз ушуну айтып атсак, уялбаш керебизге. Биз өз парыбызды аткарып коюшубуз керек да. Эмне болуп атат азыркы заманда? Мына мен Чогуш деген адам 28 жыл чогуш деди, пенсияга кеткен. Анан келип атпайбы, телефон чалып атышат, каза болуп калды деп. Барсам, мени да тааныбайт экен алар. Балдар да чоң да. «Сиз ким болосуз?» — дейт. «А сен ким болосуң?» Сакал коюп алган. «Мен баланчанын баласымын». Анан мен досу боломун деп, анан кирип отурдук. Отурсак, кыргыздар деле отурат, көп улуулар унчугушпайт да. Анан мен сурадым: «Сиз ким болосуз? Бул үйдө ким башкарып атат?» — десем, айтты: «Ай, башкарган киши жок, — дейт, — бул жерде», — дейт. Ушундай чоң болуп иштеп, баягы кыргыздын салтын кармап жүргөн небеси, балдары бузуп дейт, жанагы эмеге кирип алыптыр, баптисттерби, эмнеге. Башка динге. Баягы башка ак эмелерден кийип алып дейт. Өлгөндө эле келип туруп эле боз үйгө кийирди, сыртынан жапты дейт. Аялын сыртка чыгарды дейт. «3 күн от жакпайсыңар, тамак ичпейсиңер», — деди дейт. Ушул жерде отурган кыргыздын баары чалкасынан кетти дейт. «Бул эмне деген жорук?» — деп дейт. «Анан биз эми өлүктү жерге берели деп күтүп отурдук», — дейт. «Бул акмакчылык, сен бияктан кеткин, сен кыргыздын салтынан буздуң», — деп айттык дейт. Ушуга чейин жетиптирбиз да. Бизди келип алып, баягы эмелер келип, диндин арасында деле агымдар көп да. Өзүң айткан, 3000 канча агым болуп кетти, ар кайсы эмеге буруп кетти да. Эми жанагы президенттин айтканы ошол, жанагы биздин туура диндин менен айкалышып, кайчылашпаш, баягы каршылашпаш, туура чечимге чыгыш керек деп аткан туура да. Мына ушундай болуп атпайбы. Мына айтып кеттиң, туура айттың. Илгери тоодон кой келгенде койлор өзү эле бөлүнүп кетет. Анан бир убакта эле айтып калат: «Ай, менде үч кой ашык экен, эти жакта беш кой ашык экен», — десе, айтып коет элдер: «Айтчы, тийбей тура берсин, бирөөнүн малы кирип кетти, эртең кайра айдап чыкканда кошулуп кетет», — деп койчу. Азыр болсо: «О, Алла Таала мага эме берген экенсиң», — деп жок кылып койбойбу, ачык эле да. Мына ушундай болуп атпайбы. Биздин баягы илгерки келаткан баягы руханий байлыгыбыз сакталып келсе, кандай сонун э. Даже бирөөнүн огородунда, коросунда жатса да, эртең билесиң, баягылар айдап чыгат, меники кошулат деп билет да. Сиз туура айтасыз. Жанагы кантип оңолобуз деген маселе козгодуңуз да. Оңолуу үчүн ар бир адам жүрөгүбүздө ыйман болуш керек. Кудай көрүп турат, билип турат. Абийирдин астындачы өзүбүз уяттуу болушубуз керек. Сөз бакпай калдык, сөз сыйлабай калдык. Сөз беребиз, аткарбайбыз. Сөз айткыча адам, сөз адамдын кулу. Ушундай болсок, эгер сөз айтып ийсек, сөздүн кулу болсок, айтылган сөз, сөзүбүз өлгүчө өзүбүз өлсөк, жана жигиттин намысы деп атпайбы, өзү өлгүчө, сөз өлгүчө өзү өлсүн депчи. Ушундай баалуулуктарга кайтсак, баягы илгерки аксакалдар институту, мисалы, бир өрөөндү, бир айылды бир эле аксакал айтып койчу да. Аксакалдын астына эч ким чыкчу эмес. Аксакал сүйлөгөндө эч ким андан мурун ашынып сүйлөбөй, ошол аксакалдар институтун кайра киргизсек. Ар кайсы жерде ушул аксакалдар кеңеши түзүлүп атат. Сот, аксакалдар соту деген жоюлуп, кеңеши түзүлүп атат. Мен да барып бир эки жерге жыйналышына катыштым, аябай жакшы. Анан жаштар мынтип кайрылып атат дейт: «Сакалдуулар, силер жок, биз көп нерсеге акылыбыз жетпейт экен», — деп. Жанагы макалдын өзү туура эмес: «Акыл жаштан, асыл таштан», — деп атпайбы. Жок, акыл баштан. Асыл таштан. Туура айтасыз. Бул макал өзгөрүлүп кеткен. Бул эми жанагы калмак жапырыгында, ошо калмак доорунда өзгөрүп кеткен макал да. Эгер биз сөз баксак, сөздү сыйласак, анан ошондо көп нерсенин өтөлүнө чыгаар элек, көч бара бара түзөлөт дейт. Мына президенттин жарлыгы, мамлекеттик катчынын сүйлөгөнү көп жерде. Анан өткөндө сиз телеберүү кылганда сүйлөгөнү бул эң сонун. Себеп дегенде, аккан арыктан суу ак дейт, агат дейт. Бул Сүйүнбек Касмамбетов, мамлекеттик катчыбыздын атасы Сапарбек Касмамбетов чоң манасчы болчу. Бул Англияда көп манастары жазылган, дастанчы, сөз баккан, акылга дыйкан адам эле. Бейиш болсун, жаткан жери жайлуу болсун. Анан мындай эле карайбыз да, баягы ата кандай акыл айткан, эне кандай тарбия берген. Анан ушундай улуттук баалуулукту түшүнгөн киши ушул кызматка келип отурат. Биздин да аракетибиз азыр, ар ушул биздин элдин аракети болуп атат, жөн болгон жок, такыр маңкурт болуп кеткен жокпуз. Себеп дегенде, биз кайра жаралуу бир дооруна туш болуп атабыз. Өзүбүздүн өзөгүбүздү өзүбүз издеп табабыз, кудай буюрса. Анан ар бирибиз өзүбүздөн, оңолун өзүбүздөн баштасак, жакшы болот да ошол. Урматтуу замандаштар, айтып атпаймынбы, биз бирөөгө акыл айтып аткан жерибиз жок. Тек гана биз кыргыз бойдон калсак экен. Мен өзүмдү кыргыз деп билсем, сиз өзүңүздү кыргыз деп билсеңиз, биз ушул кыргызды кыргыз кылып бийик көтөрүп жүрсөк, биз ошондо гана бир биримдикке жетип, биз улутту улут катары сактап калабыз деген эле бир көйгөй көкүрөктү оорутканчы ушундай болуп атат да. Мына мен көп баягы 5 жылдан бери санжара тартып жүрбөймүнбү. Анан мына бир жума болуп калды камчачы, бир бизнесмен жигит мага чалат да: «Тынчтык аке, — дейт, — баарын көрүп чыктым, мен мындайды уккан эмес элем. Мен азыр ушул жашка чыкканы, — дейт, — баягы мен эми түшүнүп атам, — дейт, — эми түшүнүп атам, — дейт, — турмуштун жашоосунда кыргыздын орду кандай, булар кандай жаралган деп түшүнүп атам, — дейт. — Сизден бир өтүнүч, — дейт, — мен колумда бар адаммын, — дейт, — колумда бар адам, уруксаат берсеңиз, бир кафеге отуруп, — дейт, — тиги агамды алып келейин, тиги инимди алып келейин, бир жакшы сөздөрүңүздү айтып берсеңизчи», — дейт. Мен ушуга абдан ыраазы болдум. Мына чындык. Муктаждык пайда болуп атат. Ооба, муктаждык пайда болду. Менде баары бар дейт, бирок ушул көрүп алып, мен көп ушул жашка келгени көп нерсени билбейт. Билбейт экенмин дейт, дөөлөттү билбейт экенмин дейт. Анан келип чакырса, мен тааныштым ал жигит менен, ыраазы болдум да. Көрдүңбү, алган акча эмес, бар менде дейт, бояк. Көкүрөк. Көкүрөк. Бош. Бош болуп атпайбы дейт. Мен буларга эми түшүнбөдүмбү дейт. Анысы кандай, биз айта жүрүшүбүз керек. Мен көп айтам, менчи мен ушул жерден ушул санжыра айтабыз, тиги айтабыз, кыйналып чыгасың. Анткени биздин ички дүйнөбүздө бирдеме айт деген себеп дүркүрөтүп туруп атпайбы биздичи. Кээ бирөө ойлойт, булар эмне отуруп алып эле тиги биздин акыл айтып атат депчи. Жок, биз жок деген өзүбүздүн парыбызды айтып коелу. Биз эми өзүбүз сакалдуу болгондон кийин түз жүрсөк, бул жалпы аксакалдык айтсак эле, түз жүрүп жаштарга акыл айтсак болот эле, чалчактабайчы. Сөздүн ачыгы, баарын айтып аткан жерим жок, болот. Мына бизди тойго чакырат, тойго күтүү же конок күтүү шарты өзүнчө. Биз аялдар тойго барабыз десе, бир күн, жарым күн тиги парикмахерскийге жүрөт, баягы жасанып тасанып дегендечи, эми кой, уят деп. А кирип барсаң, өзү чоң болуп иштеген киши көк эме кийип алыптыр, спортивный. Мынтип коет: «А, келдиңерби?» — деп, спортивный көтөрүп коет. Мен ичимен ойлоп атам, мен деле шорта кийип келсем болмок экен, экөөбүз окшошуп калат экенбиз. Бул конок күтүү шарты өзүнчө да. Ал бизди сыйлаганыбы же мен жетекчи болсом, мен үчүн тозом дегениби, булардын өздөрүнүн акмакчылыгы болуп атпайбы. Мен үчүн бул, мен андан 12 жаш кичүү болсом деле, мен ичимен ойлодум, акмакчылык. Терс көрүнүш да. Терс көрүнүш да ушу болобу. Анан: «А, келдиңерби, өткүлө», — деп эмесин мынтип койду. Мен аялым айттым, мен шорта кийип келсем болмок экен, экөөбүз жарашмак экен. Мына конок күтүү жана биздин аталарыбыз айтып калчу: «Балам, конок келет, таза кийимди кий, жерден тозуп ал», — деп айтчу эле. Туурабы? «Тозуп ал» деп айтчу эле. Азыр бирөө сүйлөп атса, бирөө сөздү угуп да койбойт, туурабы? «Сөзгү укканга айт, сөз бакканга айт», — дейт да. Эми биз жыйынтыктаган мындай чыгарсак, биз баягы көп баягы катачылыктарды айттык, колдон уккандарыбызды айттык. Мен бияка тартылаардан мурун келип. Элден сурап алып, ошол суроолорду берейин, макул берейин депчи. Жана дин жөнүндө да айтышкан. Аны мен суроо бербедим. Ал мектепке жана сунуш болуп атат, ал кийиш керек, баягы мүнөздөмө катары кийиш керек, туурабы? Түшүндүрмө бериш керек. Ошондой. Баягы Куранда баарында деле абдан жакшы сөздөр айтылган да, туурабы? Андан кача албайбыз. Но негизи биз өзүбүздүн руханий дөөлөтүбүздү сактай жүрүшүбүз керек. Биз ошого баарын чакырып жатабыз. Эми бир мүнөттөн бир эркин сөз берип коеюн. Каалоо колу айтып эле кыска сен. Сиздин ушундай жакшы шаамалык, жакшы телекөрсөтүүлөрүңүз көп болсун. Урматтуу калайык калк, баарыңыздарга кайрылабыз. Негизи ар бирибиз өзүбүздөн баштасак, балдарыбызга жакшы таалим тарбия берсек, жакшы акыл айтсак эле жакшы болот. Коом оңолуш үчүнчү ар бирибизден баштасак оңолот да. Өзүбүздөн баштайлык. Сизге чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, эке. Кыргыз эли, бизден анча мынча туура эмес сөздөр болуп калса, кечирип коюңуздар. Эми адам өзүн сыйлабаса, бөлөк сыйлабайт дейт. Биринчи өзү сыйлап, анан бөлөктөрдү, уулуну, күчүнү сыйлайлы, ошондо оңолобуз. Рахмат. Бул жерде бир маселе болуп атпайбы, дин сабагы деген ызы чуу сөздөр болуп атат да. Бул жерде бизде Кыргызстанда канча бир улут жашайт да и канча бир динди карманган эл жашайт. Дин тууралуу түшүнүк берүү, бир факультативдик сабак киргизип коюш керек да. Ошон анан түшүнүк бериш керек да дин тууралуучу, баардык диндер тууралуу. Кээ ошондо да атай эле сабак киргизип салып, тиги зачет алынбасын. Эми элибиз, журтубузга биздин каалоорубуз биринчиден тынччылык болсун, ынтымак болсун, анан кийин ыйман, берекелүү жашоо берсин Алла Таала. Сиздерге рахмат. Ушу Кабар студиясы ушу даже элди аралап, кыдырып, мына Суусамыр өрөөнүн кыдырып келдиңиз. Ушул жерден жолуктуруп, Кудай Таала насип кылып, мынакей бул кишилер менен жолугуп, сүйлөшүп отурабыз. Мындай берүүлөрдү, телеберүүлөрдү дагы көп көп уюштурсаңыздар, жакшы болот. Эми жалпы эле ушу кыргыз элинин энелеринин атынан сиздердин ушу Санжыра телеберүүсүнө рахмат. Ушинтип кыргыз элим өссө экен, өнсө экен, туура жолго түшсүн деп аракет кылып жүрөсүңөр. Эмеңер, передачаңарды деле көрүп калчубуз, бирок ойго келбеген нерсе, ушундай катышып калабыз деген. Ишиңерге ар дайым ийгилик каалайм. Андан кийин ушу менин айтарым: улуулар айта билсе, кичүүлөр уга билсе, ошондон бир жыйынтык чыгарсак да, ушу сабырдуулук менен уга билсек да, ушу сөз укпайбыз да. Ошону эме кылам да. Жалпы эле энелерге айтам: ушу бала бакырабызды жакшы тарбиялайлы, кыргыз элинин өсүшүнө, өнүгүшүнө салымыбызды аз да болсо кошолу деймин. Баардыгыңыздарга чын ден соолук каалайм, бейпилчилик каалайм. Мына жакшы айттыңыздар, сабырдуу болуш керек. Бирок сабырдуулук, өтө эле сабырдуулук кайдыгерликке алып келет деп атпайбы. Биз ушу кайдыгер болбошубуз керек да. Рахмат. Мен да ушул өрөөнгө келгеним ушул силер кандай айыл турмушу кандай, ушуну кандай кабыл алдыңар, туурабы деп, баягы акыл насаатыңарды угалы деп келгенмин. Жакшы ойдо экенсиңер. Баягы чыгарылган жарлыкты дагы туура түшүнүп, ошону колдоп атасыңар. Бечет менен рахмат. Биз жапа тырмак киришели, жапа тырмак киришели, бул учурдун талабы. Рахмат, ишиңерде ийгилик болсун. Айтканыңар келсин. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Саламатта болуңуздар.